Арналды. Эжекелер, кол булгап коюңуздар. Мындан кийин башталды, үйрөнөбүз дешип атат эжелер. Буюрса, иш баштадык. И бир эки сөз айтып коюңуздар. Иштеп жатабыз. Баардыгыңыздарга кутман күн, Мурашкага, Күлүмайга кутман күн. Баардыгыбызга жакшы нерселер болсун, Кудайым. Ошо, Кудай буюрса, бүгүн жакшы бир нерсени үйрөнүп, жакшы бир өзүбүзгө жагымдуу нерсени үйрөнөбүз деп келдик. Кудай кааласа, бүгүн кечке аракет кылып, ушу Нуриянын сабагын жакшы окуп, жакшы отличница болгонго аракет кылабыз. Буюрса, келгиле. Чоң Жүз рахмат. көргөндөн бир көргөн. Ооба, чоң рахмат баарыңыздарга. Анан дагы биз улам улам процесстерди көргөзүп турабыз. Мынакей, эжекелер. Саякаттап жүрүм көргөн. Эжекелер, мына көрдүңүздөрбү, эже сүрөт тартып атат чермейни жилеткасына. А тиякта эжеке болсо уже бүтөйүн, бүтөйүн деп калды, көрдүңүздөрбү, убалка кылып атат. Ушундай мастер класстар. Келгиле, үйрөнгүлө, отурбагыла, сонун экен, сонун энергия алып атабыз, буюрса, Кудай кааласа. Өзүнчө бир жашоого сүңгүп киргиле. Мына биз бүгүн черми жасаганды үйрөнүп, эмнесин чыгарып баштадык. Азыр энди чермийдин эмесин бычабыз, лекаласын бычып, чермий готовыйга чыгат, буюрса. Мына кандай кылып жулуш керек, кандай кылып ийлеш керек, баарын үйрөндүк. Энди акыркы жумушубуз чермийдин Бычып атасыз, э? Бычып чыгаруу. Мынакей, бул лекала коебуз. Бир эжекебиз уже чермийди жасап, шашып, айылга кетем деп кетип калды. Мындай. Бүтүрүп койду, ия. Коеюн. Эме. Мындай болот. Эжеке ошентип өзүнүн лекалын ала келиптир, азыр бычып атат. Биягын бычпайлы. Ия. Эмнесин бычайын. Бычып бүт, эметип, дайындап, чермелерди ушинтип эметип атат. Бүгүн бизде мастер класста жилетка жасадык. Эки эжеке келди, эки жилет жасаганга жетиштик. Бүгүн бүт от а до я көрүп эметти. Эми конечный результатын уже бычып, кургатып, мантышница салышып, анан жанагы группага салып, баарыңыздарга көргөзүп берет. Баарыңыздарга чоң рахмат, биздин мастер класстарга келиңиздер. Рахмат. Деди, мына Нурияга дагы көп, мунун деген көп мээнети бар экен, көп мээнет менен чыгарыш керек экен. Рахмат ушу кечке бизге чыдап, ушинтип сүйлөп, үйрөтүп бергенине. Алла ыраазы болсун. Мына биз чермийди бычып атабыз. Мынакей, эжекелер, биз менен бирге болуңуздар биздин каналда.